Саламатсыңар балдар. Бүгүн силер менен кайрадан химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү улантабыз. Анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлүп турган сабактын темасын көңүл коюп жазып алсаңар. Сабактын темасы кычкылдануу, калыбына келүү реакциясынын түрлөрү. Бул сабактын жүрүшүндө силер кычкылдануу, калыбына келүү реакцияларынын түрлөрү менен таанышасыңар. Ошондой эле кычкылдануу калыбына келүү реакцияларын айырмалоого үйрөнөсүңөр. Биз силер менен өткөн сабакта кычкылдануу калыбына келүү реакциясынын теңдемелерин түзүп, аларды электрондук баланс методу менен теңдегенди үйрөнгөнбүз. Бирок бул реакциялардын кандай түрлөрү бар экендиги жөнүндө бүгүнкү сабактын жүрүшүндө кененирээк сөз кылабыз. Анда эмесе мен силерге бир нече реакциянын түрлөрүн сунуштайын. А силердин максатыңар бул реакциялардын теңдемелерин жазып жатып, кайсы учурда кычкылдандыргыч, кайсы учурда калыбына келтиргич өзгөрүп жаткандыгын, биринчи, экинчи, үчүнчү теңдемелерди салыштырып, айырмалап, айырмачылыгын байкап отурсаңар. Анда эмесе мен силерге биринчи кычкылдануу калыбына келүү реакциясынын аталышын сунуштайын. Жазып алсаңар болот. Биринчиси молекулалар аралык реакциялар деп аталат. Эмне үчүн молекулалар аралык реакциясы деп аталат болду экен? Азыр мен силерге төмөндөгү мисалды сунуштап көрөйүн. H хлор, хлорду суутек газы пайда болуш үчүн суутек газы H2 жана хлор газы H2 өз ара аракеттенишип H хлорду пайда кылат. Мына силер көрүп турган хлорду суутек газынын химиялык формуласын. Анда бул жерде молекулалар аралык деп аталгандай эле, силер көрүп тургандай эки молекуланын ортосунда реакция жүрүп, бир молекула хлорду суутек газы пайда болду. Ал эми реакцияга чейинки заттардын атомдордун санын реакциядан кийинки атомдордун санына барабарлаш үчүн же теңдеш үчүн коэффициентти коюу менен теңдейбиз. H хлор молекуласынын астында 2 деген коэффициент коюу менен теңделди. Анда кычкылдануу даражаларын табалык. Эгерде жөнөкөй заттар болуп калса, кычкылдануу даражасы өзгөрбөйт. 0го барабар. Силер көрүп тургандай, H2 суутектиги 0, H2 хлор газыныкы дагы 0. Ал эми реакциядан кийинки пайда болгон H хлор же болбосо хлордуу суутек химиялык бирикмесинде хлордун жана суутектин кычкылдануу даражасы канчага барабар? Кантип табабыз? Булар силерге тааныш маалыматтар. Аны силер тапканды билесиңер. Хлордуку -1, анткени терс электрдүүлүгү күчтүү, сырткы катмарында 7 электрон бар. Ага толукташ үчүн бир гана электрон жетпейт. Ал суутектен күчтүү болгондуктан бир электронду өзүнө тартып алып салыштырмалуу -1 заряд эмне болот? Ал эми суутектики болсо +1 экен. Анда силер жыйынтык чыгарып көргүлөчү. Хлор 0дон -1 өттү. Тагыраак айтсак, кычкылдануу даражасы төмөндөдү. Анткени 0 деген сөз нейтралдуу абалда. Ал эми реакциядан кийин -1 өттү. Демек бир электронду ашыкча кошуп алды. Анда электронду кошуп алса, хлор кычкылдандыргыч болот. Ал эми химиялык бирикмедеги хлор -1 кычкылдануу даражасына ээ болгон учурда бул калыбына келет. Анткени жетпей аткан электронду кошуп алып, кычкылдануу даражасын төмөндөттү жана калыбына келди. Анда суутекти карайлы. H кычкылдануу даражасы 0. H2 жөнөкөй затында. Ал эми химиялык бирикмеде ал +1 өттү. Демек ал калыбына келтиргич. Анткени кычкылдануу даражасы мунуку жогорулады. 0дон +1 өттү деген сөз ал нормалдуу абалдан электронун жоготуп жатат. Төмөндө бул жерде кычкылдануу даражасы +1 өттү. Кычкылдануу даражасы жогорулап жатат. Анда бирикмеде суутек кычкылдандыргыч болуп саналат. Бул мисалдарды эсиңерге сактап жазып алсаңар болот. Анда жыйынтык чыгаралы. Эмне үчүн бул кычкылдануу калыбына келүү реакциясы молекулалар аралык реакция деп аталат? Анда жыйынтыкты чогуу окуп көрөлү. Кычкылдандыргычтарда, калыбына келтиргичтерде ар түрдүү заттар да болот. Азыр силер менен тааныша турган кычкылдануу калыбына келүү реакциясынын кийинки түрү ички молекулалык реакция деп аталат.
Анда алдыдагы таанышкан реакциядан айырмачылыгы эмне экендигин салыштырып карап көрөлү. Мисалы, мен силерге бул реакциянын теңдемесин сунуштадым. Теңдеме өзү тең, калий хлор O3 ажырап, калийдин хлоридин жана кычкыл деказын пайда кылды. Коэффициенттер коюлган, теңдеме тең. Силердин максатыңар азыр кычкылдандыргыч жана калыбына келтиргичти таап, жогордагы реакция менен салыштырып көрөлү. Бирикменин кычкылдануу даражасын тапканды билесиңер. Бул жерде калийдики өзгөрбөйт, туруктуу, плюс 1 барабар. Ал эми кайсыл атомдордуку өзгөргөндүгүн мен жазып сунуштадым. Кычкыл тектики минус 2, хлордуку плюс 5, калийдин хлоратында. А реакциядан кийинки хлор менен кычкыл тектики кандай болуп өзгөрдү? Көңүл бургула, хлордуку минус 1, ал эми кычкыл тектики жөнөкөй зат, нейтралдуу 0 болот. Анда кычкылдануу даражасын карап көрсөңөр. Хлор кычкылдануу даражасы плюс 5'ten минус 1'ге өзгөрдү. Анда бул учурда кычкылдандыргыч болуп саналат. Анткени плюс 5 деген сөз бул 5 электрону жетишпейт. Ал эми реакциядан кийин минус 1 деген 1 электрону ашыкча. Демек ал канча электронду кошуп алды? Албетте жетпей аткан 5 электронун кошуп алды. Андан сырткары дагы ашыкча 1 электронду кошуп алды. Бардыгы 6 электронду кошуп алыптыр. Силер электрондук баланс методун түзүп, анын канча электронду кошуп алгандыгын өзүңөр жаза аласыңар. Бул жерде хлор калыбына келет. Кычкылдандыргыч, ал эми калий хлор минус 1 бирикмесинде калыбына келет экен. Азыр кычкыл тектикин карасак, аныкы калийдин хлоратында минус 2. Ал эми реакциядан кийин карасаңар 0. Албетте бул жерде минус 2'den 0'го өткөндө ал ашыкча электронун жоготту же бирде электронун берсе ал калыбына келтиргич болот. Ал эми реакциядан кийинки кычкыл тек болсо кычкылданат. Айырмасын таптык. Азыр эми эмне үчүн ички молекулалык реакция деп аталарына жыйынтык чыгаралык. Жыйынтыкты окуп көргүлөчү. Кычкылдандыргычтар да калыбына келтиргичтер да бир эле молекуладагы иондор же атомдор болот. Силер азыр көрүп турган молекула калий хлор O3, калийдин хлораты. Анда хлордун кычкылдануу даражасы плюс 5, кычкыл тектики минус 2. Бул бир эле молекуланын ичинде кычкылдандыргыч дагы, калыбына келтиргич дагы бар экендигин көрүп турасыңар. Ал эми жогоруда болсо, кычкылдандыргыч менен калыбына келтиргич эки башка молекулада болчу. Азыр ушундай эле үчүнчү типин таанышуу менен жогорудагы эки мисал менен салыштырып көрөлү. Бул жерде кандай айырмачылык бар экендигин. Мен силерге теңдемени сунуштайын. Натрий хлор O3. Бул зат ажыраганда натрий хлор O4 плюс натрий хлор пайда болду. Силердин максатыңар кычкылдануу даражасын таап, кычкылдандыргыч менен калыбына келтиргичтин ордун салыштырып көргүлө. Жогорудагы эки мисалдан эмнеси менен айырмаланат? Силер көрүп тургандай, натрий менен кычкыл тектин кычкылдануу даражасы өзгөргөн жок. Натрийдики плюс 1, кычкыл тектики минус 2, реакциядан кийин дагы ошол эле кычкылдануу даражасына ээ. Анда бул жерде хлордуку гана өзгөрдү. Келгиле анда таап көргүлөчү. Натрий хлор O3. Хлордун кычкылдануу даражасы канчага барабар? Плюс 5'ке барабар. Силер анын кислотасын жазып алсаңар да болот. H хлор O3 деп кычкылдануу даражасын тапканды үйрөнгөнбүз. Эмне үчүн плюс 5'ке барабар экендигин сабактан кийин өз алдыңарча талкуулап, бул мисалдарга да кайрылып койсоңор болот. Азыр болсо мен силерге даяр кычкылдануу даражасын таап сунуштап берейин. Кийинки бирикмесинде плюс 7 болот. Натрий хлордо болсо плюс минус 1 кычкылдануу даражасы эмне болот экен? Анда силер ойлонуп көргүлө. Хлордун гана кычкылдануу даражасы өзгөрсө, анда жыйынтык чыгарсак болот экен да. Хлор бул учурда кычкылдандыргыч дагы калыбына келтиргич да боло алат. Назар мен жазып атам, калыбына келтиргич дагы кычкылдандыргыч да боло алат экен. Эмне үчүн? Анткени плюс 5'ten плюс 7'ге өтүп атат, плюс 5'ten минус 1'ге өтүп атат. Кайсы учурда кычкылданды, кайсы убакта калыбына келди? Плюс 5'ten минус 1'ге өткөндө калыбына келет. Анткени плюс 5 деген электрон жетпей аткан, а минус 1 ашыкча. Бул жерде бир электрону ашыкча болуп кетти. Ал эми плюс 7'ге өткөндө, анда плюс 5'ten плюс 7'ге өтсө, канча электрондо бирде? Буларды силер өзүңөр эсептеп жазсаңар болот. Анда албетте бул учурда кычкылданат экен.
дагы жолу айталайын. Плюс 5'ten плюс 7'ге өткөндө бул жерде кычкылданат. Плюс 5'ten минус 1'ге өткөндө калыбына келет. Анда жыйынтык чыгаралы. Эмне үчүн диспропорция реакциясы деп аталат? Себеби бул жерде молекуладагы атом, ион бирдей эле кычкылдануу даражасына ээ болуп, кычкылдандыргыч да калыбына келтиргич да боло алат. Калий хлораты формуласы калий хлор O3 калий хлораты менен күкүрттүн ортосунда жүрүүчү реакцияны карайбыз. Калий хлораты туз күкүрттүн порошогун салып ысытып көргөндө кандай реакция жүрөт? Биринчи байкоо жүрүсүңөр. Тажриба үчүн калийдин хлораты алынып ысытылды, ага күкүрттү салганда газ бөлүнүп чыгып жаткандыгын көрүп жатасыңар. Бул кайсыл газ деп ойлоп жатасыңар. Ал эми реакция бүткөндөн кийин пробирканын төмөн жагында туз пайда болду. Бул кайсыл туз деп ойлойсуңар. Силерге баштапкы заттар берилген. Ал эми реакциянын натыйжасында алынган заттарды чогуу жыйынтык чыгарып үйрөнөлү. Келгиле да көңүл бурсаңар, тажрыйбада реакцияга чейин калийдин хлораты алынган. Калий хлор O3. Бул затты ысытып күкүрттү салганда газ бөлүнүп чыккандыгын көрдүңөр жана реакциянын натыйжасында туз алынды. Туз бул калийдин хлориди, газ бул күкүрттүн 4 валенттүү оксиди SO2 газы бөлүнүп чыкты. Анда кычкылдануу даражасын таап, кычкылдандыргыч калыбына келтиргичти айырмалайлы. Калий хлор O3дө хлордун кычкылдануу даражасы плюс 5'ten минус 1'ге өзгөрдү. Ал эми күкүрттүкү 0'дон плюс 4'ке өзгөрдү. Аларды төмөн жагына баланс методун түзүүдө жазып алабыз. Хлорду жаздык плюс 5, реакциядан кийин хлорду жаздык минус 1. Ал эми күкүрттүкү болсо реакцияга чейин 0, реакциядан кийин плюс 4 экендигин көрүп турасыңар. Анда күкүрт канча электронду кошуп алды? Албетте плюс 5'ten минус 1'ге өткөндө плюс 6 электронду кошуп алыптыр. Ал эми күкүрттүкү болсо 4 электронду берди. Ошондуктан 0'дон плюс 4'кө өттү. Бул түшүнүктүү болдубу? Дагы бир жолу кайталайм. Хлор плюс 5'ten минус 1'ге өттү. Кычкылдануу даражасы анткени 6 электронду кошуп алып, кычкылдануу даражасы төмөндөдү. Ал эми күкүрт 0'дон плюс 4'кө өткөндө ал 4 электронун берип, кычкылдануу даражасы жогорулады. Азыр теңдемени карап буларды таап алдык. Анда берген, кошуп алган электрондорду жазып алалы. Хлор 6 электронду кошуп алды, күкүрт 4 электронду берди. 6 4 деп жазып алдык. Ал эми 6ны дагы 4'тү дагы бөлө турган сан 6 дагы 4 дагы бөлүнүүчү сан 12. 12'ни 6'га бөлсөк, 12'ни 4'кө бөлсөк, анда 2 жана 3 деген сандар пайда болот. Бул 2 деген 3 деген сандарды теңгемедеги калыбына келтиргич менен кычкылдандыргычтын астына коэффициент катарында жазабыз. Анда 2 деген сан бул калий хлор O3 кычкылдандыргычтын астына коюлат. 3 деген коэффициент болсо күкүрттүн химиялык белгисинин астына коюлат. Анда реакциядан кийинки химиялык формулалардын астына коэффициенттерди коюп теңдейли. Күкүрт реакцияга чейин 3 атом, реакциядан кийин 3 деген коэффициентти коюп теңдедик. Калийдин хлориди, калийдин дагы хлордун атомдорунун саны 2, ошондуктан 2 деген коэффициентти койдук. Эң аягында кычкылтекти санайбыз. Реакцияга чейин 6, реакциядан кийин 6 теңдемени теңдедик. Анда силерге мындай суроону сунуштайын. Суроонун максатын окугула. Кычкылдануу калыбына келүү реакциясынын кайсы түрүнө кирет? Биз жогоруда реакциянын 3 түрүн өттүк. Азыр силер жоопторду тандап көргүлө. Кычкылдандыргычта, калыбына келтиргичте биринчи жооп ар түрдүү заттар, экинчи жооп бирдей кычкылдануу даражасына ээ. Эгерде жогорудагы маалыматтарды силер жазып же түшүнүп салыштырып отурган болсоңор, анда азыркы жооптун жообун таптыңар го деп ойлойм. Мен силерге туура жоопту сунуштайын, өзүңөрдүн билимиңерди текшерип көргүлө. Силер канчалык деңгээлде туура жооп бердиңер? Албетте туура жооп биринчиси. Кычкылдандыргыч да, калыбына келтиргич да ар түрдүү заттар. Дагы бир суроо ойлонуп көрөлү. Мен силерге бул мисалды сунуштайын. H, N,
O3 азот кислотасы жана HNO2 азоттуу кислота суроонун максаты мындай: формулалардын алдына кандай коэффициенттер коюлат? Анда мен силерге теңдемени сунуштайм. Силер ушул эки формуланын астына коюлуучу коэффициенттерди тапканга аракет кылгылар. Ал үчүн силер кычкылдануу даражасын билсеңер, жөнөкөй O2 эсептөөлөрдүн жардамы менен тез эле жоопту табасыңар деп ойлойм. Мисалды карайлы. NO2 азоттун 4 валенттүү оксиди плюс сууну коштум, H2O реакциянын натыйжасында азыркы атаган эки кислота пайда болот. Азот кислотасы, азоттуу кислота. Силерге эгерде кычкылдануу даражасын билсеңер, анда туура жоопту таба аласыңар. Силерге багыт берейин, кычкылтектин кычкылдануу даражасы өзгөргөн жок, суутектик өзгөргөн жок. Азоттук гана өзгөрдү. Анда биринчи жооп 1 жана 1, экинчи жооп 1 жана 2, үчүнчү жооп 2 жана 1, төртүнчү жооп 2 жана 2. Эгерде кычкылдануу даражасын билген окуучулар болсо, туура жоопту тапты деп ойлойм. Азыр мен силерге жардам катарында кычкылдануу даражасын таап көрсөтүп коеюн. Азоттун 4 валенттүү оксиди, демек кычкылдануу даражасында плюс 4 болот. Азот кислотасында плюс 5, азоттуу кислотада плюс 3. Буларды силер тапканды үйрөнгөнсүңөр. Анда туура жоопту таптыңар го деп ойлойм. Албетте туура жооп биринчиси 1 жана 1 деген коэффициенттер коюлат. Жооптун тууралыгын текшерүү үчүн мен силерге сунуштайм жоопторду. Реакцияга чейин азот плюс 4-төн плюс 5ке өткөн. Демек бир гана электронго айырманы көрүп турасыңар. Кычкылдануу даражасы 1ге жогорулады. Ал эми реакциядан кийин плюс 4-төн плюс 3ке өттү. Ал тескерисинче кычкылдануу даражасы төмөндөдү. Анда минус 1 электрон, плюс 1 электрон деп жазабыз. Азыр болсо баланс методу менен теңдейли. 1 деген коэффициенттерди койдум. Эмне үчүн? Анткени 1 электронун 1-ди, 1 электронду кошуп алды. Ошондуктан коэффициенттер 1-1 болуп саналат. Ошол себептен туура жооп 1. Биринчи жоопту карасаңар, 1 жана 1 деген коэффициенттер деп турат. Ал эми формулада 1 деген коэффициенттер жазылбайт. Силер өзүңөр 1 молекула деп гана окушуңар керек. Дагы бир мисалга көңүл бурала. Купрум йод 2 жана купрум йод. Бул бирикмелерде формулалардын алдына кандай коэффициенттер коюлат деген ушундай эле суроо берилген. Азыркы суроого типтеш окшош экен. Силер азыр формуласын жазып чыгарып баштасаңар болот. Купрум йод 2 бул зат ажырады. Купрум йодко жана йод 2 анда кычкылдануу даражаларын таап кандай өзгөрүп жатат көңүл бура баштагыла. Мен силерге биринчи жоопту сунуштап коеюн. Биринчи жооп 1 жана 1, 1 жана 2, 2 жана 1, 2 жана 2. Кычкылдануу даражасын тапкыла. Мен силерге жардам катарында кычкылдануу даражасын даярдап жазып бердим. Азыр болсо кандай өзгөрүп жаткандыгын карап туруп туура жоопту тандасаңар. Жез плюс 2-ден плюс 1-ге өттү, йод минус 1-ден 0-го өттү. Бирок эсиңерде болсун, йодтун 2 атом экендигин билишиңер керек. Албетте туура жооп 4-сү. 2 жана 2. Келгиле. Туура жоопту далилдейли. Жез кычкылдануу даражасы плюс 2-ден плюс 1-ге өттү. Йод кычкылдануу даражасы минус 1-ден 0-го өттү. Бирок йодтун 2 атому, анткени йод 2 деп жазылгандыктан йондун астына 2 деген коэффициентти коебуз. Анда электрондордун санын биринчи учурда плюс 1 электрон деп жаздык. Анткени бир гана электронду кошуп алып минус 1 кычкылдануу даражасына төмөндөдү. Ал эми экинчи учурда болсо йод минус 1-ден 0-го өттү. Тескерисинче электрон жоготуп жатат. Анда 1 электрон жоготот, бирок 2 йодтун атому болгондуктан бул жерде 2 электронду кошуп алууга жөндөмдүү болот. Анда коэффициенттерди тапканда албетте 1, 2 деген сандарды алабыз. Кайчылаштырып жазабыз. Жалпы бөлүнчү сан 2. 2ге бөлүнгөндөн кийинки сандарын жаздым мен. Анда 2 деген сан бул купрум йод 2 деген химиялык бирикменин астында коэффициент болуп саналат. Анда теңдөө үчүн реакциядан кийинки формуланын астына дагы 2 деген коэффициентти коюп теңдеп алдык. Келгиле анда бүгүнкү сабакты жыйынтыктайлы. Биз силер менен эмнелерди үйрөндүк? Бүгүнкү сабакта кычкылдануу калыбына келүү реакциясынын 3 түрү менен тааныштык. Молекулалар аралык реакция, ички молекулалык реакция,
диспропорция реакциясы. Биринчи мисалда, мисалы, молекулалар аралык реакция катарында сутектин хлор менен болгон реакциясын карадык жана калийдин хлораты күкүрт менен болгон реакциясын карадык. Экинчи мисалда ички молекулалык реакцияларга калийдин хлораты ажырап калийдин хлориди жана кычкылтектин алынышын карадык жана азоттун 4 валенттүү оксиди суу менен реакция кирип азоттук кислота жана азот кислотасынын пайда болуу мисалын карадык. Ошондой эле диспропорция реакциясы же өзү кычкылданып өзү калыбына келүү деп да атасак болот экен. Бул жерде натрийдин хлоратын ажыроо реакциясын жана ошондой эле жээстин иодидинин ажыроо реакциясын карадык. Бул мисалдардын баардыгын өзүңөргө жазып, дагы бир жолу кайталап койсоңор болот. Албетте бул таблицаны андан ары улантуу үчүн окуу китебиңердеги көнүгүүлөрдү жазып жаткан учурда бул реакциянын түрлөрүнө дагы кандай реакциялар кире тургандыгын толуктап жазып, көнүгүүлөрдү улантып иштесеңер болот. Балдар, силер менен бүгүнкү сабакта кычкылдануу калыбына келүү реакциясынын түрлөрүн, классификациясы менен таанышып өттүк. Алардын айрым мисалдарын гана карап өттүк. Силер өз алдыңарча окуу китебиңердеги көнүгүүлөрдү иштеп, бул классификацияны дагы толуктайсыңар деп ишенем. Анда эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула.